Тилемчи бар эле, садака сураган бир тилемчи. Ар дайым бир орунда отуруп алып, эч бир жерден, эч кайсы жерге жылбастан, бир орунда түбөлүк өмүрүнүн акырыга чейин бир жерде садака сурап өтүп турат. Бирок колу буту жакшы, бүтүн, бар жогу көрөт, бар жогу иштейт дегендей. Күндөрдөн бир күн анын дагы ичери суусу түгөнүп өлдү. Ал дагы өлгөндөн кийин баардык адамдар, эл, калайык, калк ага жыйылып келишип: «Бул тилемчи бир жылда бир жерде турду, бир жерде өмүрүн өткөрдү, эми ушул жерге казып, ушул жерге өзүнүн коюп, эстелигин коюп баша кылайлы», — деп чечишет. Анан баягы жерде отурган, садака сурап отурган адамдын астын, отурган адамдын жерин казса, алтынан бир канча алтын күмүштөр чыгат. Кыссадан кысса, окуядан окуя ушул, урматтуу мусулман бир тууганым. Эгер ал адам бирөөдөн тилемчи болуп, ар кимден сураштын ордуна ошол жерде, өзү отурган жерди казганда, жок дегенде ал ошол мамлекеттин падышадан дагы байыраак болуп кетмек.